Манас эпосун Оозеки жана жазма тилде тең аткара билген жана манасчылардын эң көрүнүктүү өкүлдөрүнүн катары таанымал Сапарбек Касманбетов быйыл 85 жашта. Эл манасчысы жана залкар манасчы деген наамдарга ээ болгон Сапарбек Касманбетов учурда кыргыздардын жашы эң улуу манас айтуучусу деп эсептелет. Бул багытта мына ушул залкар манасчы деген наамдарга ээ болгон көрүнүктүү инсандын урматына арналган эл аралык илимий конференциядагы уюштурулган. Эй, талчоку бийик тоо экен, айланасың аска таш. Мындан 25 жыл мурун Улуубританияда жарым саат тынбай манас айтып англичандарды таң калтырган манасчы Сапарбек Касманбетов быйыл 85 жашка толду. Ал айткан манасты эч бир котормосу жок эле чет элдиктер бирден менен уккан. Өткөн жылдар манастын эч кимге кереги жок коомдо жашап иштеп, манасчылык өнөрүн унутта калтырбай ардактап келген манасчыга манас бүтүндөй аалам. Манас ошол учурда эле дүйнөгө тарката баштадык биз. Мында чындыгын айтканда бул негизинен ааламдык чыгарма болууга мүмкүнчүлүгү бар чыгарма. Себеби азыртадан акырын-акырындан чет элдиктерге жайылып атат. Анан мен айтарым, кыргыз элимде бириңерди бириңер сыйлап, бириңерди бириңер урматтап, манасты элден мурда, бардык жерден мурда сыймык менен алып жүрүш керек. Асманда учкан алгыр куш асманга учуп чыкканда канаты менен учууча кайрылып жерге конгондо. Мына ушул алп манасчынын урматына уюштурулган асыл мурасты уланткан залкар манасчы эл аралык илимий конференциясына мамлекеттик коомдук ишмерлер, акын жазуучулар, маданияттын кызматкерлери катышышты. Алгач мамлекет башчы Сооронбай Жээнбековдун куттуктоо сөзүн президенттин кеңешчиси Султан Раев жеткирди. Урматтуу Сапарбек манасчы ага, сиздин 85 жаш курагыңыз менен чын дилимден куттуктайм. Сизге бекем денсоолук, бакыбат жашоо, бактылуу арылык, манасчылык өнөрдөгү зор өрүштөрдү каалайм. Соңку кыргыз манасчылык өнөрүндө аттын кашкасындай белгилүү атактуу манасчылардын жолун улап урук байлыгыбызды көөнөртпөй келген улуу муун өкүлү катары сиздин ысмыңызды сыймык менен атап келебиз. Айкөл манастын алгачкы саптарын 9 жашыңызда айтып, эл оозунда жаш манасчы деген атка конгонсуз. Манас эпосун дүйнөлүк аренада жайылтууда сиздин эмгегиңиз баа жеткен. Сиздин алыскы Шотландияда 20 саат бою токтобой манас айтканыңыз шотландиялыктардын кызыгуусун жаратып, дүркүрөтө кол чабышканын айтып келишет. 85 жаш курагыңызды мазмундуу жана татыктуу тосолтурасыз. Сиздин бүткүл өмүрүңүз улутубуздун сыймыгы жана руханий бай болгон манас эпосуна арналды. Улуу сөздү улаган манасчы катары элиңиздин рух мурасын дайыма байытып жүрө бериңиз. Кутмаңырак кут болсун, көп жашаңыз. Сапарбек Касманбетов эпостун Оозеки жана жазма тилинде тең аткара билген манасчылардын эң көрүнүктүү өкүлдөрүнүн бири. Манас таануучулар анын окуяны жумшак, түшүнүктүү жана улуу эпосту кадимки жөө жомоктордой кылып иреттүү айткандыгын баса белгилешет. Бул Сапарбек ага кичинекей тестер кезинде Саякбай Каралаевдин колунан устуканы алып, анын көзүн көрүп, манасын угуп, шыбагасын алып калган адам. Кийин канча жыл өткөндөн кийин да Саякбай Каралаев ошол Сапарбек абаны таанып, баягы менин колуман шыба калган бала сенсиңби деп батасын берген да. Ошол Саякбай Каралаевди көрүп калган манасчыны биз көрүп калдык, жанында жүрүп калдык, чогуу манас айтышып, манасын үйрөнүп да калдык. Бул манасчы кылымдарга салынган көпүрө дегендин далили тастыктап турат. Манасчынын 85 жылдыгына арналган илимий конференциясына утурлай Сапарбек Касманбетовдун өмүр жолун чагылдырган китеп сүрөт көргөзмөсү болду. Эскерте кетсек, Сапар Касманбетовдун Манас эпосунун окуяларын англис тилинде баяндаганы жазылган китеп Лондон университетинин Азия жана Африканы изилдөө институту тарабынан даярдалып жарык көргөн. Ал китеп 134 беттен турат. Ал кыргыздардын жана жалпы эле көчмөн элдердин Оозеки көркөм чыгармачылыгына кызыккан окурмандардын кеңири чөйрөсүнө арналган. Сүйүнай Тагаева, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.